Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Орусиянын Екатеринбург шаарындагы Урал федералдык университетиндеги технологиялык институтунун үчүнчү курсунун студенти Айдай Аширова аталган университет уюштурган сынакта "Жылдын мыкты чет өлкөлүк студенти 2019" сынагынын жеңүүчүсү болду. "Жылдын мыкты чет өлкөлүк студенти 2019" сынагына жалпы 344 чет өлкөлүк студент катышкан. Университет бул сынакты чет өлкөлүк студенттер арасында жылда өткөрүп келет. Быйыл өзүмдү сынап көрөйүн деп катыштым. Калыстар тобу студенттердин билим деңгээлине жана университеттин иш чараларына активдүү катышуу жактарына баа беришти. Мындан сырткары студенттердин спорт жана ар кандай өнөрлөрүн да сынап көрүштү. Жыйынтыгында бул сынактын жеңүүчүсү болдум. Бул мен үчүн чоң сыймык. Анткени буга чейин бул сынакка катышкан кыргыз студенттер жеңүүчү боло алышкан эмес экен. Сынакка катышканда мени бул жактагы кыргыз студенттери да колдошту. Студенттерге онлайн добуш берүүдөн да алдыда болдум. Буга себеп, албетте, кыргыз студенттеринин колдоосу да жардамын берди. Аларга терең ыраазычылыгымды билдирем, дейт Айдай Аширова. Аталган университет уюштурган бул сынак студенттердин окууну бүткөнгө чейин өзүн өстүрүүгө жана университеттеги жумушка кирүүгө шарт түзөт. Маалымат булагы: tmedi.kg.